Мына кишиден баштабайсызбы биринчи? Базардын. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Сал базары каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн 20-март 2022-жыл. Ноокаттагы бүгүнкү мал базары тартуубузду баштайбыз. Сиздер чыгарылышты акырына чейин көрүп туруңуздар. Мына алдыбызда турган ангус беле? Жок, бул алабай. Мына ушу кишиден бир сурап койчу, мына киши. Сизденби? Немени сурай? Мына ала мал жөнүндө маалымат бере кетсеңиз. Аркы ала, наркына кара. Кара ала. Ангус эмеспи? Жок, булар жөн эле российский. Канча экен баалары? Билбейм, 110 деди. 110 000. Аса желинди уй турат го мында, а? Канча экен уйдун баасы, ака? Ассалому алейкум. Канча? 100 000 сом. Торпок эркекпи? Ургач. Сүттү кандай берет, ака? 8-10 литр сүтү бар. Канчанчы торпок? Үчүнчү торпок. Канча деп атасың? 100 000 кеми бар. Жоош экен. Канча калдыңар? 60 калдык. Молодец. Сүттү кандай берет экен? Сүтү азыраак окшойт, а? Эгасин кошуп тартып кой, мына жаныңызда туруп, жаныңызда. Уланта береличи кана. Баа болуп аткан уйларды көрөлү көбүнчө. Бул чыгарылышка өзгөчөлүк кылып, бука менен саан уйларды өзүбүз тартамын. Жылдыз ака, эмне болуп атат? Болтабы? Иштер жакшыбы? 10 мүнөттө 10 000 пайдага бербей атабы? Буйду канча дедиңиз, ака? 100 000. 100 000. Сүтү кандай, ака, сүтү? Сүтү берсе керек эми кечээ. Торпок эркекпи? Эркек. Эркек. Базар баа бердиби? 75 000. 75 000. Мына ушул жерде бир уй көзгө илинип калды, көрөйүнчү өтүп. Мына аксакалдын уyu экен да. Бул дагы ачылат. Өтө жакшы сындуу уй экен. Сураңызчы. Ассаламу алейкум, о. Канча экен малдын баасы? Чачты бекер алып берсең айтар. Айта бер. 100 кем бар. 100 000 кем бар. Торпок эркек ургачыбы? Канчанчы торпогу? Экинчи бала. Экинчи баласы жакшы экен да. Жакшы бар. Базар канча берди, аба? Базар канча берди? Базар берип атат, кыйтырып айтпай эле коеюн. А, болду, болду. Мына дагы бир сындуу желиндүү экен. Желин өтө келишкен. Жакшы болупту бери. 80 000ге сатабыз. Торпогу ургач эркек экен? Эркек экен, эркек. 73 000. 73 000ге. 73 000ге. Канча берип атат? 3. Келип койсо 3. Амекелер айтты. Бул канчанчы торпок экен? Канчанчы торпок экен? Биринчи. Барып сая бер. Yok. Алдыңызбы же дыйканчылыкпы? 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 Мен дыйкан тартам, ака, сиз соода кыла бериң. Дыйкандар чыккысы келип турат анча-мынча. Уланта берели, туугандар. Что-то саун үйлөр аз го бүгүн. Иштер жакшыбы? Кашек үйлөрүн тартайлы эми. Канча алдыңыз, ака? Сатылат. Боозбу? А? Бооз. Канча экен, ака? Өтө келишкен уй экен ама, а? Жемдеп коюп турду аса. Канча дедиңиз? Бооз үйлөрдү да кошобуз. Канча дедиңиз, ака? Айтып койсоңуз баасын. Жок, бас. Таксыр. Адам тартпай эле мен мына. Малды тартары. Мына, ака, сиз тартпай ишенбесеңиз, аркага туруп көрсөтөм. 95. Канча берди атлар, Шерик? 60 миң. Силер тартылбайсыңар, адамдар канча берет ушинтип эле. Төө жамбаштуу экен, ама келишкен. Содан кыздар эле мынакей. Ана. Так, мынау дагы бооз экен. Уй канча экен ашта? Канча дедиңиз, боозбу? Канча? 70 деп атам. 70 миң экен. Нечте туккан? 5-те. Мындан да бир өтө чоң токмок менен уй турат. Бул плюс бооз болсо керек, а? Бооз. Канча дедиңиз эми, эсе үчөө? 150 миң. Эркек турмагы токмогу менен. Токмогу да өзүнчө болуп калыптыр. 150 миң кеми бар дейт. Мына жакшы сүйлөгө, жакшы жүрөсүзбү? Эмне кызматтар болуп атат? Чип басмай, Чип басып атабыз. Бирка, справка. Сиздерди дагы ишке салыптыр да. Эмне кыласың? Сиздер ака, бунун себеби эмнеден, сиз түшүнсөңүз керек ошол жагын. Ошол чиптин Чипти эми мисалы үчүн коопсуздугу үчүн бар делечи. Мүмкүн жоголуп кетсе. Тамак, аш коопсуздугу, жоголуп кеткен коопсуздугу. Негизи пайда эле булчу. Эми 1000, жок, 150 сом басып атат чипте. Чиптен 150 сомго 1 кило, жарым кило, 300 грамм көч келет. Ошондой болуп койсо, мисалы, жүктөп кетип атса дагы, милиция текшерип калса, чиптин номеру билинет да, ким экени базага түшөт да. Жеден эле табылат. Майлы, укам, ийгилик. Болуптур, ишиңиздер болуңуздар. Ишиңиздер. Бу базарга өтөлү эми. Бу базар бир аз өзгөрүп кетиптир. Чөтө өзгөрүп кетиптир. Мына ушул жерде мындай стойка жок эле. Толук стойкалар көбөйүп кетиптир. Так. Мынау пол ангуспу же ангуспу таза? Кимден экен? Билбейм. Сизден экен, а? Таппай эле кой кош. Неге? Жакшы көргөн тапкан. Мылдап келдиңизби? Таппай эле кой дейм да. Неге? Айтсаңыз. Керек эмес, эмне кыласың? Канча дедиңиз мунуну? Уруксат бергендердин таппай. А, уруксат. Жа уруксат бересиз, ака. Ака, канча деди ушуну? А? Канча деди ушуну? 90 миң дедиби? Мына биле билбейм. Bunda кылбай берейин, берсең назы болуп бер. Бар. Кайсыны, ака? Ана жуук экөө. Нар чеке. Нар чекеде экөө, а? А, канчага? 145. 145 миң. Соодаңыздар берсин. Ey, Бул кара кашка кеттиби дейм да. Канча дедиңиз кашканы? Ha, замы обедтерде барам. 84 миң. 84 миң. Өзү мен эме кылган. Бука эле өткөндөр. Канча экен ушу бука? 150 миңден 300 миң. Мынакей бука эле. Мында бир ала бука турат. Канча деди эле? Мынау 120 миң. 120 миң экен булар. Келчи. Иштер жакшы ака? Жүрөсүзбү? Сизби? Анеке. Ылайыш убакыт болду. Ылайыш убакка ылайык болду. Саманды чачып эле шыбай бере турам. Булар кимден экен? Канча баш экен? 11 баш. Окшош байланып турган баардыгы, а? 11 баш буга. 11 11 11 тең клиент чыгып чыкпады. Баарына клиент чыктыбы? Макулдубу? Нарк чекедегиби? 135. Салам алейкум. 11-ин баардыгын айтыңчы, канча дейсиз? Мен кызыкчылыкка да. Номер калды. А? Номер кереги жокпу? Өзбекстан көп кызыгат да ушундай букаларга. Өзбекстан. Кайсы бука болду экен? Биз тарткан. А, сиз тарткан. Канча экен? 137. Акам тортун бермей атты. А, буяк бербей атат. 137 бердиңизби? Берин шуну ака. Жакшы болду. Төкүштүү болду. Бука базары суроолор боюнча өзүнчө салымды кошуп өтө узак тактан аракет кылдым. Ушул ала бука менен бүтүрөйүн эми. Канча дедиңиз ака буканы? 130 миң. Көрдүңүздөр, туугандар. Арасында канчалаган сөз уктук. Сиздер дагы биз менен кошо уктуңуздар дегендей биздин чыгарылышымдын соңуна чыкты. Чыгарылыш чыккан болсо класс деген белгини басып коюңуздар. Экинчи чыгарылышына жаш токмокторду, кулажындарды, эркек турмокторду тартканга аракет кылам.